Кадамжай районунун Кыргыз кыштак айыл аймагына караштуу Кайтпас айылы Өзбекстан Республикасы менен чектеш жайгашкан чек арадагы айыл. Күз мезгилинин акыркы айларында курма сезону кызуу башталып, бул айылда курманын бир топ сортторун көрүүгө болот. Ниманжан Алишеров Кайтпас айылынын тургуну. Ал багбанчылыкка кызыгып, өзүнүн короосуна курма, анар, гелас көчөттөрүн өстүрүп киреше табат. Багбандын короосунда бышып турган курма, анар мөмөлөрү эч кандай химикатсыз өстүрүлгөн. Он беш жылдык курма көчөтү 80 килограммга чейин мөмөбелет. Багбандын короосунда 18 түп курма көчөтү бар. Быйылкы жылы 1,5 тоннага чейин мөмө алып кубанып турган чагы. Бирок акыркы убактарда курмага болгон баа төмөндөп, учурда курманын 1 килограммы 15 сомдон сатылууда. Азыр мына жаан жаап жатканына карабастан сиздер ушул курма терүүнү улантып жаткан экенсиздер. Айтсаңыздар, бул курма көчөттү мындан канча жыл мурда отургузгансыз? Бул курма көчөттү мындан 2007 жылы март айында отургузган болчумун. Уланган көчөттөрдү. Азыр 15 жыл болду. Ар жылы 400-600 килограмм кылат эле. Быйыл өтө көп мөмө кармап 1 тонна эмес, ушу 1,5 тоннун тегерегинде болду. 2 күн терип бүтүр албадык. Эми дагы бир 4-5 түбүнүн жогорку ярусу калды. Эртең терсек ушу 1,5 тонна видимо чыгат да. Анан терилген мөмөлөрдү кайсыл жака жибересиздер же өздөрү келип алып кетишеби? Терилген мөмөлөрдү өздөрү келип алып кетет. Бул мөмөлөрдү алыска, мисалы үчүн Россиянын шаарларга же Казакстанга барып сатып келиш кыйын да. Ошондуктан мүмкүнчүлүгү бар, акчасы көп адамдар тонналап алып, анан кийин фуроларга жүктөп, Новосибирскиге барабы, Санкт-Петербургга барабы, Москвага барабы, Красноярскиге барабы же Владивостокко барабы, өздөрү ушу бизнесмендер сатышат да. Биз ушу ордун деле арзан болсо дагы ордунда сатып алабыз да. Дүң баада сатасыз. Дүң баада. А жылда канча пайда көрчүсүз? Эми быйылкы жылы канча көрөм деп пландап жатасыз? Жылда 400 килограмм, 500 килограмм болсо 20 сом сатчу элем. Быйыл негедир көп экен. 20 сомдон үч коргонго барып, Кызылкайга барып алып келе берсең алам деди. А мен барышка зеригип, ушул жерден 15 сомдон берип атам. Азыр 1 тонна ашыгыраак тердик. Дагы 1,5 тонна терилет да. А короңузда канча түп ушул курма көчөттөрү бар? Короомда 40 түп көчөт бар. Сорту боюнча мынауны ромашка дейт. Анан кийин лепешка деген бар, анын уругу болбойт. Анан кийин шоколадный деген бар. Свежа деген бар. Сорттор көп, менде 2-3 гана сорту бар да. Айтсаңыз эми эмне себептен ушул курма өстүрүүнү колго алдыңыз? Мөмө жемиштин балким башка түрүн өстүрсөңүз да жакшы болмок. Эми жериң болгондон кийин бардык ар бир нерсени эгишке туура келет да. Бир нерсени эксең, мисалы үчүн благоприятный условия болбосо ошол жылы мөмө болбой калат. Ар кандай мөмөлөрдү эксең, бири болбосо бири болот дагы. Анан кийин тиричилигиңе кандайдыр бир кичине жардам болот да. Мисалы үчүн бир 10
Мөмө жемиштердин 10'dan ашык түрү болуш керек менде. Жүзүмдүн 3-4 сорту бар, курманын 3-4 сорту бар. Череш, алча дейбиз, э? Алчанын 3-4 сорту бар. Шпанка деген бул багы варенье кылчу гластын сорту бар. Жүзүмдү айттым, э? Өрүктүн 3-4 сорту бар. Майски деген бар, ак өрүк деген бар, исфарек деген бар. Biri bol olsa biri bol ot da. O sonuçtan bu söntüp arkasını niye gelirse bir türlü okursan kevirciliği mümkün bol kalat. Hemen gün bol olsa nöl oturarsın da. O sonuçta. Asır emi akırkı cildarı bağbançılık bol kireşeli tarmak ekeni barın ale belgülü bol kaldı okşoyt. Bardak ale jaştar şu bağbançılık minen alektenüge kızıgıp gele jatışat. Анна ошону менен катар эле мына курма өстүргөнгө дагы кызыккандар аябай көп да. Анан айтсаңыз эми курма көчөттөрүн кандай кылып өстүрүү керек, кандай температурада өсүү керек? Сиз өзүңүз кандай карайсыз? Курма сууну көп жадырган культурага кирет. Ошондуктан кайсы жерде суу көп болсо ошол жерге эгиш керек. Суу аз суу коюсаң тырышып куруп таша берет да. Анан башка эч кандай сыры жок, э? Сыры жок. Карманыз жанын жаап жаткандыгына карабастан үй бүлөсү менен курма терип, сатыкка даярдап жаткандыгына көп болдук. Бул жерде сатылган курмалар учурда Кыргызстандын башка аймактарына жана чет өлкөлөргө экспортталууда. Сабира Абдысаматова, Бек Султан Кайратбек уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.